Ошол кылымдын көзүң жаш болуп, кыраның Манас баш болуп, дарбазанын тышына жаңы чыктың ушунда, кырмызы жоолук колунда. 40 баатырдын соңунда күрөккө тондой жылп этип, күкүктөй үнү зыңк этип, «Аяш, бери токто» деп, канекей басты шыңк этип, канекейден өтө албай, кайрылып таштап кете албай, кана Алмамбет айланды, Алмамбеттен өтө албай, нары жүрүп кете албай, арыстан Манас байланды, Манаска карап токтолду, андан кийин ар жакка бастырган менде жок болду. Төрө Манас жолборсу төгөрөк тартып токтолгон, 400 экен жолдошу. Канекей көзүн жаштады, кайгылуу сөзүн баштады: «Жайкы чилде 40 күндүр, кыш чилдеси 40 күндүр, эки кыркың 80дир, көрбөгөн бенде жексеңдир, жайлоо аркап толуптур, жаңыдан чилде конуптур, о сай төрөлөр жыйылып, сапарың алыс болуптур, азык алдың дилдеден, атка миндиң о чилдеден, мен сурайын бу жерде, бежин жериң не жерде?» Бет алды кыргыз о жолборсу, бектерден болгон жолдошу: «Бежиниң канча жол болчу, канча күндө барасың, канча күндө келесиң, кабарын айтып бергейсиң. Алда билет аларды, анжы манжы таңшыңда арстандар жатып каларды, алда билет өлөрдү арстандардын баарысы. Алыска сапар жөнөлдү аттанган жандар аманат, алда билет сиздерди аманат кайтып көрөрдү. Эң ат кубаттуу жал менен, адамдын күчү мал менен, арынын күчү бал менен, айымдын күчү кан менен, булуттун күчү жел менен, буудандын күчү тер менен, улуктун күчү эл менен, дыйкандын күчү жер менен, кыяндын күчү сел менен, катындын күчү эр менен, таянар жалгыз төрөмдү, о жаман жоого жөнөлдү, о мунун жанын тирүү көрөмбү, айрылып алып арстандан, армандап ойдон өлөмбү? Сүйүп мээрим канбады, аркасында батырдын сүйөнөр туяк калбады, алып мээрим канбады, аркасында батырдын ал дейлер перзент калбады. Кейишти саңап жеңеңдин, минтип кетип турат дарманы, о батырымдын барында, ошо мамыкка жатып уктадым, барча журттун туткамын, басылбаган чоң арман, баркыратып ыйлатып, батырдан баланын үнүн укпадым. Ой, бушу беренимдин барында мен үнгө жатып уктадым, беш тайпа журттун тутканым, бекерген өткөн өмүрүм, безилдетип ыйлатып, беренден берсеттин үнүн укпадым. Эң аттанган канча жамаат, азыр да төрөм саламат, арзыган кытай арбын жо, анын үчүн жаның аманат. О кара курттай жоо болсо, касаба кара тоо болсо, каптаган калың жоо болсо, кайраттуу төрөң толгонсо, ошондо кайгайлаган чуу болсо, кыңкылдаган туу болсо, кашыңда киши жок болсо, о камадо төрөң токтолсо, ойлонсоң ушул сөзүмдү, окко чороп өзүңдү, каралашар сиз деймин. Камалып о кытай кол салса, ошо кайратты сизден издеймин. Ой, ошондо эр Алмамбет ошол жерде эскиси түшүп эсине, ошондо жашы мерди көзүнө: «Аттигиңе, жеңеке, аскердин камын жедиңиз, арстанды жалгыз дедиңиз, аягы тийдиң өзүмө, ар түрдүү айткан кебиңиз, налыш кылып оң арыз айтып, мына ушул жерде өзүмө арман менен келдиңиз. Ошо бербердигер о бербесе, бенденин баары бейдарман, бек тапшырып о мен айттың, менде тоодон чоң арман, жалгыз дейсиң батырды, жайнап жаткан көп кыргыз, кимге тууган акыры, энеси бөлөк нече тур, жергеси бирге жете тур, артындан арстан батырдын аңдаган сөздүн акырын, абы көгөбө шини бар, астында турган бир кулдун, о өзүнөн бөлөк кими бар, сөөктөш кытай элим жок, о менин сөз байлашкан эрим жок, уругу кытай элим жок, убада кылган эрим жок, кылчайып азыр карасам, мен узап кетер жерим жок, о өрттөп өзүм элимди, өткөрө бузуп белимди, жалмадым жат боор элимди, жаман бузуп о белимди, суулаттым султандарымды, сумсайттым тууган баарыны, жергесин сурар женим жок, эңсеп барар элим жок, таянарга тага жок, мунун тагдыр жетсе да». Аба жок, бөлөктү койдуму, бөлөм жок, эңкейип кетсем, жөлөк жок, кадырын билер калкым жок, кадимкидей наркым жок, карсылдашып келгенде менин капырдан качар салтым жок, ой, өчөшүп жүргөн капырдан. Ошондон өлүп гана калсам окустан, ой, өчөгүшкөн доңуздан, эң өчүп калсам кокустан, арбагымды ким сыйлайт, менин аманат жаным ким кыйнайт? Эң азып жүргөн бир кулга абыдан кейип ким ыйлайт? Ой, менин тутунарга тууган жок, журутумдан эч ким кууган жок, эң алдымдан карар ага жок, менин ажал жетсе, даба жок, аманат жанга бир себеп, эң алдадан бөлөк пана жок, артымда карар ини жок, о, айланар тууган бири жок. Алмамбет арман баштады, айтпай турган 40 жоро агызып көзүн жаштады. Жанымда турган 40 баатыр, жакшырык болсому, көрө албас, жарлык кылсаму, көнө албас, шашкалаңдуу күн болсо, жанымда 40 баатыр жакшылап жуубу көмө албас, чала болду кулга деп окшогон кытайдын, жатар жайы жылга деп, жараткан алда бендеңди так ушундай кылба деп, мойнунан ийилдик тулга деп, болду жакшы кулга деп, жесетим жерден албастан, челишип жогу барбастан, таштаган бойдон жөнөр дейм. Ошо жай баракат күн болсо, мени туз көмгөндөй көмөр дейм. Жалгыздыгым билинип, жар мойнума илинип, жатып калам деп ойлойм, жадымда далай кеп ойлойм. Баркырап ыйлар балам жок, баркымды билер адам жок, кайышып калар карам жок, каңгыраган кара бир башым, карманарга адам жок, тутулуп калган туяк жок, жалган дүйнө караңгы. Теже туруп гана калар сыяк жок. Катыным, кара кийиңер, кадырлаш болсоң, кай бирөө калмакка жакшы болду деп, кадиги жок сүйүнөр, атпай журтка акым жок. Ары бери карасам, алганымдан жакын жок, алганым анык күйбөсө, атылган ташкан биздин ок, кара журт, сенден эң акым жок. Карап турсам, дүйнөдө менин катынымдан жакын жок. Катыным какшап күйбөсө, менин кагылган ташка биздин огу. Муну кыраның алмам айтып, 40 баатырды муңайтып, муңдуу чорок ыйла бар. Ар канча улук болсо да, акылуу тунук болсо да, жалгыздыгы куруусун, жайын айтып кайран эр, жашып ыйлап турушун. Ушунун айтып 40 баатыр муңайышып калышып, мурундан чыккан көк сууну булайтып жерге салышып, найзанын учу солкулдап, бөйрөктөрү болкулдап, кыран алман бул жерде ошо кыйла сөз айтып салыптыр. 40 чору баштык 400гө кыямат болуп калыптыр. Тетиң анжияндан алдырган, сагаса гүлүн салдырган, тарса кумар кандырган, кара мурстап буулаган, калемпирден суулаган, тарткан адам дуулаган, жанашалап турушуп, чанчыктан чакча суурушуп, келе бер, баатыр деп, кеп көбөйүп жатыр деп, тартышалы акыр деп, акылга кайрат тийишип, насыбайын чегишип, аркы терки турушуп, алып келип кай бирөө насыбайын сунушуп, кайтып келер акыл деп, кайгы болбос акыр деп, канетесиң, баатыр деп, арыстанзада чороолур, о, тартып ал муну, баатыр деп, насыбайын сунушту. Катар турган көй баатыр ошондо кайрат айтып турушту. Эң ошондон Алмамбеттин өзүнө налыш кылган сөзүнө кара доол мөндүрдөй кара жаш келип көзүнө, эмедер болор бекен деп, ары көбөйбө коң айтат кеп, болжолун билбейм, тим жүргөм, боюмда бар бир күмөн, майыштың ыйлап бал үчүн, баян кыламан үчүн, боздодуң ыйлап бот үчүн, о, болор болбос бир күмөн, болжой албайм шону үчүн. Ары айтып токтолду, канеке кайта сурады, баштагың айткан жоопторду, аяшыңа тандың, сапар алыска, акылым жетпейт бежиңге, ти аз күндө жетип барышка, о, жүрөгүң 30, о, жүргөнүң 30 түмөн кол, безинден канча күндүк жол, о, канча күндө барарсыз? Ошо канча күндө келерсиз, келе турган маалыңды кебиңдин айтып бергейсиз, артык айтып койбойсуз, наалытып жүрүп сойбоңуз, кемитип айтып койбоңуз, кейитип жүрүп сойбоңуз, кеңештигенен ойлоңуз. Алып калсаң жыргадың, алдырып салсаң кыйрадың, арманың ичке сыйбадың, сайдырып салып кокустан, качып кирип окустан, арук чөрүү болбостон, кайта келип калкыңа алманыңды аламанды койбосун, ошондо семизин кармап сойбосун, алдырып салып Кытайга эң атынын бутуну чарыктап, ошоң аскериң келсең арыктап, четинен кармап союуга, ачыгың келсең аскериң дасторконго коюуга, согумун камдап алайын, келген замат астыңа дасторконум салайын, катар малың кайсы мал, кабарың аяш айта сал. Ошондон алдам арбаго берген соң аянып жоодон нетесиң, аң ары карай жүргөн жол нече күндө жетесиң, узакка сапар барасың, уруп кеткен капырга урушту качан саласың, кадыр алда жар берсе, канча жылда, канча айда кайра тартып каласың, көңүлгө төтөп угалык, ушунча жылда келмек деп күтпөгөн болуп туралык, жашырбай жайың айтыңыз, Алла Таала жар берсин, арбакканан урган капырга ошоңо алдырбайдан аман кайтыңыз. Ошоң ал сөзгө каныш келгени оозунан кандай чыгат деп, ошо күндөн алмандан ойроттун баары дегдеди. Анда Алмамбетке айтат, айгалайык деп айтат, алда билет аларды, алда билет ала албай арманда жатып каларды, арбагым башта бар болсоң, аттанган жолум шар болсо, алда Таала жар болсо, аз гана эмес мол жүрүп, ары карай Бээжинге 3 ай 90 жол жүрүп, эгем талам сактаса, урукун улуу дайрадан кечип өтсөк таптаза, эри менин боз чөлгө, быткыл быткыл көк көлгө жатып алып кол кыштап, түтүнү менен тооруктап, чатыры менен коштуштап аларбыз Алтайдын кышын. Азыркы кантип бийлейбиз алданын кылар ишин, ал жерден орун аларбыз, эң Алтай жатып каларбыз. Ат кара тил болгондо, 9 айга толгондо, Бежинден чыгыно, Бежинден чалгын чаларбыз, алдырсак да, алсак да, Алтай урус саларбыз. Кайра тартып жол жүрсөк, 43 айга мол жүрсөк, 1,5 ай жыл болгондо, 19 айга толгондо, ошондо келип гана түшүп каларбыз. Ошол ал сөзгө алман киргени, Кудай бетин көрсөтпө, азыр жөнөп кетерди, адамдын көбү дегдеди. Тең аксакалды ургулу, ошо кагып доо салганы, амандык айтып чуркурап, адамдын баары буркурап, аскердин аркы жагынан арыстандар жөнөп калганы, аргымак аттар арындап, ала байрак дарылдап, алтындуу калкан жаркылдап, ала байрак жалпылдап, туулга башта жаркылдап, тулпарлардын туягы жерге тийсе тарсылдап, бөдө тулпар алкылдап, белде кылыч шаркылдап, күрөкө соот жалтылдап, жортулга минген көйбудан жоргосу чыгып кылтылдап, астында кыргыл аксакал, айтылып турган ушул сөз аз элден бери чоң макал, аны коюу салыңар, алдыңкы кеткен көп колдун эми кабарын угуп алыңар. Найзанын учуңу чабышып, аскердин башы кагышып, найзанын учу жылтылдап, аскердин башы кылкылдап, жери союлуп былкылдап, туусу тууга урунуп, чамоого бурулуп, тоо түгөнгөн өңүргө, чөмүчтүн кара сеңирге, кара суунун боюна, кашыктын кирген оюна, колдун алды жабылып, өз менен мүйүзгө, найзасы жерге сайылып, асабасы жайылып, аттын баарын кишендеп, кишенине ишенип, аттын баарын чидерлеп, ошондо карап көрсөңүз, арбын экен шибер деп, оң ачка өлөр дейсиңби арам өлгөн доңузду, балдар анда санда имердеп, кол кое берип, кол атып, чапанын чечип алышып, чатыр кылып салышып, чалкадан жатып калышып, көйнөгүн чечип алышып, көлөкө жасай салышып, көлбүк жата калышып, бөгөнөк тийген жылкыдай так секирип турушуп, чиркин кандай неме деп, чиркей менен урушуп. Чот керкеси колунда, чокоңдотуп жер очок казып жүргөн сандан көп, сууга төшөп чулпулдап, кулач уруп култуңдап, чуркап жүргөн андан көп. Эмне деген о жер экен, маашасы башка немекен, сурап жүргөн сандан көп. Эл ушинтип жатканда, эркинче болуп атканда, артынан келип Алмамбет оң жагына бир карап, ок тийгендей ыңгырап, сол жагына бир карап, топ тийгендей зыңгырап, аскердин бейилин жактырбай, айтып сөзүн тетак кылбай, Алмамбет жолгу салыптыр. Аскердин жаткан бейлине ачуусу келип калыптыр. Андан мурун Эрманов аралап өтүп көп колдон, айтууга дастан кеп болгон. Тиги көк чөмүштүн башына, сарынын сары ташына, ошо кым каптата чатырга чай кайнатып, нан салып, сары аякка бал салып, чатыр аш ойноп, даң салып, тубай талдан сойдуруп, от ордундай даңканды 30-40тан койдуруп, олтурган батыр кошунда оюна түшүп ар жумуш. Те Алмамбет келдиң ушунда, арыстан гана Манас батырдын ошондой бейкут жаткан тушунда.